сиздерди акыркы кабарлар менен тааныштырып эфирде жаңылыктар маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы студияда мен азамат баетов кызмат кылам жогорку кеңештин жыйырма үчүнчү декабрдагы жыйынында төраганын орун басары мирлан бакиров өз каалоосу менен кызматын тапшыраарын билдирди бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы маалымат таратты Бір күн мұрда өнігі прогресс фракциясының ледері Бақыт Тұрыбаев фейсбуктағы барақшасына мирлан Бакеров вице спекерлік қызматынан өз қалы менен кетип жатқандығы туралы жазған. Өнігі прогресс парламенттік фракциясының сунушуна алайық депутаты мирлан Бакеров 2017 жылдың 13 декабрында жоғыр тұрағасының орын басары болып шайланған достук кыргыз түрк ооруканасы пандемия аяктагандан кейін расмий ачылат бұл тууралуу түркиянын кыргызстандагы элчиси женгиз камильфрат Фрат иштер министрі руслан Казақпаев менен жолугушууда билдирди эске салсақ кыргыз түрк достугуна арналган оорукананын курулушу 2016 миң он жылы башталып 2018 миң он сегизинчи жылы аяктаган оорукана жүз элүү коронавирус күч алған кезде оорқана вируска қабылғандарды дарылоо мақсатында убактылуу колдонууга берилген ош облусунда ок атуучу куралдарды сатып алууга уруксат берүү убактылуу токтотулду мындай чечим алдыдагы шайлоого байланыштуу экенин ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдирди мөөнөттүн мурда өтүүчү президенттик шайлоо өнөктүгү жүрүп жаткандыктан коомдук тартипти камсыздоо жана укук бузууларды болтурбоо максатында ички иштер министрлигинин 11 биринчи декабрдагы буйругуна ош областтык ички иштер башкармалыгынын коомдук коопсуздук кызматынын лицензия берүү тобунун кызматкерлери жана жер жерлердеги ички иштер органдарынан милициянын аймактык тескөөчүлөрү менен каттоодо турган ок атуучу куралы бар жарандарды жеке күзет агенттиктерин жана жардыруучу заттарды сақтаған мекемелерді текшерүү иштери жүріп жатат бүгүнкү күндө ош облусунун аймагындагы беш жүз элүү эки мергенчиликти сүйүүчүлөр -өзі алтымыш бир газ жарат келтіруші куралдардын ээлери жети жеке күзет агенттиги жардыруучу заттарды сақтаған эки мекеме жана құрал сатуучу эки дүкөн текшерилди текшерүүнүн жүрүшүндө ок атуучу куралды сактоо эрежесин жана каттоо мөөнөтүн бузгандыгы үчүн отуз тогуз протоколдар түзілді мыйзамсыз сақталған бир даана сайлу құрал алынып сотко чейинки өндүрүш іштері жүргізіліп жатат шайлоо өнүктүгү жүріп жатқан учурда коомдук тартипти камсыздоо жана укук бол тұрбо мақсатында. ош облусунун жарандарына ок атуучу құралды сатып алуға уруксат қағаздарын беру 15 бешинчи тартып өзүнчө буйрук чыкканга чейин токтотулду ал эми ок құралдарды куралдарды жана оқ дарыларды сатуучу аңчылык дүкөндөр ушул жылдын 20 декабрдан тартып ишин токтотту аталған текст иш чарасы отузунчу декабрга чейин жүргүзүлөт ал эми милициянын кайгуул кызматы 8 январга чейин бишкектеги ала аянтынан автоунаалардын жүрүшүнө чектөө киргизилгенин кабарлады Малыматқа қарағында 2020 жылдың 21 декабрынан, 2021 жылдың 8 январына чейін Чүй көшесінің Еркіндық бульварынан баштап, Панфиловқа чейін дейінгі бөлігі жабылады. Анда кешкі са 20:00-ден түнгі 100 чейін дейін жолды жолда жүруіне тыйым салынады. Инспекторлар унаалардың қарама қаршы бағытта қимылына тыйым салу үшін жолдың бөліктерінде тарапту, жол Жол борбордық барған коноктордун коопсуздугун камсыздоо мақсатында киргизилди эми кезек маданият жаңалықтарында кечээ 22 экинчи декабрда ала тоо кинотеатрында кмш мамлекеттеринин жаш киночуларынын сегизинчи үмүт форуму старт алды Бұл туралы маданият Малымат жана туризм министрлигинин басмас сөз қызматы билдирет маалыматка қалайық иш чаранын ачылышына маданият министрі нуржигит кадырбеков жалпы кыргызстандын киноиндустриясының өкілдері кыргызстан Қазақстан, россия белоруссия өзбекстан жана армениядан келген жаш киночулар қатышты. Бұл форум кмш мемлекеттерінің кинематография жаатындагы режиссердук жаңы ысымдарды табу таланттуу жаштарды колдоо кинематография жана маданият жаатында диалогун өнүктүрүүгө шарт түзүү максатын көздөйт форумдун программасында кыска метражды көркөм жана даректүү тасмалар көрсөтүлүп талкуулар мастер класстар жана белгилүү кино ишмерлери менен чыгармачыл жолугушуулар өткөрүлөт форумда сынак эки багытта каралат алар кмш өлкөлөрүнүн жаш кинолорунун эл аралык конкурсу жалпы 14 кино катышат ал эми улуттук жаш кинолоруна жалпы ата мекендик он жети тасма көрсөтүлүп калыстар тобунун элегинен өтүп байгелер тапшырлады. Форумның салтанаттуу жауылышы 24 декабрда саат 1700 жети нөл анда белгілі россиялық актриса виктория Талстаганова башқы ролды ойногон на рубежах тасмасы көрсөтүлөт тасманы режиссер максим дашкин сунуштайт тасма россиянын кыргызстандагы аскер базасында тартылган белгилей кетсек форум өлкөнүн маданият маалымат жана туризм министрлигинин кмш мамлекеттердин гуманитардык кызматташтыктын фондунун чыгармачыл жогорку окуу жайлардын жана республиканын коомдук уюмдардын колдоосу менен өтүп келет чыгарылышыбызды дагы бир жакшы кабар менен жыйынтыктайбыз кечээ жыйырма декабрда ташкенттеги сүрөттөр үйүндө улуу жазуучу чыңгыз айтматовдун 92 эки жылдыгына карата сүрөт көргөзмөсү ачылды бул тууралуу кыргыз республикасынын өзбекистандагы элчилигинин басма сөз кызматы билдирет маалыматка ылайык көргөзмөнү кыргызстандын өзбекистандагы элчилиги шанхай кызматташтык уюмунун өзбекистандагы элдик дипломатия борбору менен биргеликте уюштурган фото көргөзмөдө биринчи жолу чыңгыз айтматовдун уулу жазуучунун үй музейинин жетекчиси элдар айтматовдун үй бүлөлүк архивинен алынган жетимиштен ашуун уникалдуу сүрөттөр көрсөтүлдү көргөзмөнүн ачылыш аземинде элдар айтматовдун иш чаранын катышуучуларына жана конокторуна колдогон жолдогон видекайрылуусу көрсөтүлдү иш чарада шкунун элдик дипломатия борборунун директоры кабылжан сабиров элчиликтин биринчи катчысы азамат алмамбетов өзбекстандын улуттук университетинин алдындағы чыңгыз айтматов борборунун башчысы ахматжан мелибаев өзбекстандагы кыргыз улуттук маданий борборунун төрагасы рахматулла жабаров ошондой эле өзбекстан кыргызстан достук коомунун аткаруучу директору зухриддин исамиддинов дагы сөз сүйлөштү иш чаранын жүрүшүндө элчилик өзбекистанды жана анын элин чын жүрөктөн сүйгөн улуу жазууч чынгыз айтматовду эскерип урматтагандыгы үчүн ыраазычылык билдирди фотокөргөзмөнүн ачылышында ошондой эле өзбекстандын көркөм академиясын өзбекстан жазуучулар союзунун ташкенттеги дипломатиялык корпустун өкүлдөрү мекендештер ошондой эле жалпыга маалымдоо каражаттары катышты фото көргөзмө 2021 жылдын 22 январына чейин уланат азырынча маанилүделген қабарлардың топтому мына ушулар жаңылыктардын кийинки саат 1600 алты нөл болады. көрсөңүз болот егелік толансын, амандықта көршілі.